Силерге мындай мындай деп коюп эле башыңарды орто бербегиле. Мына бул деген оңой эмес экен, мени да түшүрүп кетти деп айтып атам мен баарыначы. 570 бар болчу өзүнүн ичинде. 491 000 долларбы? Самат аке, могу сизге уят, чиновник, өзүңүз кызмат иштеп жүргөн кишисиз. Жөн эле бериңиз деп, балам үчүн берем деп эле, балаңыз экөөңүз бирдей эле кылган жумуш да бул. Сиз баарын билесиз, прекрасно билесиз, бүт билесиз. Ошон үчүн запись териңиз бар мунун колунда, бүт бар. Самат аке, берип коюңуз, ажыке экенсиз, кудай деп жүрөсүз. Мынау Кореяда кыйналып тапкан бул акчасын. Азыр сизге мен жардам берейин деп атам на самом деле. Жок, кутулуп бересизби? Кудай буюрса, кудай Жок, буюрса. Бересизби? Кудай буюрса, беребиз акырында. Конкретный дата Акырындап. жок. Качан Дата бересиз эми, жок, точно дата айтыңыз. жок болуп атпайбы. Полный эле запись тесиз, полный запись тесиз. Эми бул баланын кылган эмес. Жок, баланы кылган болгондо сиз билесиз да. Сиз билесиз да, моюнга алып атпайсызбы, мен кутуруп берем. Азиз, бербе, милицияга бербе, заявление жазба, өзүм берем деп атасыз. Эми балам тиякта камалып атыр дейсиз. 491 000 доллар оңойбу, Самат байке? Биз президентке чейин кайрылабыз, Самат байке. Мейли, кайрылсаңар, кайрыла. Эми эмне, ушинтип эле элдикин жей бересиңерби? Сиз өзүңүз чиновник болгонсуз, руководитель аппарат болгонсуз. Уят да могу, Самат байке. Алдыңыздан өтүп атыр, мына. Самат байке, алдыңыздан өтүп атыр. Бериңиз алдап эле, Кореяда кылбаган жумушу жок, стройка, арбуз багып жүрүп таап келген акчасы. Эртең интернетке чейин чыгасыз. Берип коюңуз алданын акчасын. Айсыз. Ошондой эле кылабыз, болду. Президентке чейин кайрылуу кылабыз. Бирөөдөн.